Assalamu alaikum белек жаңылыктардын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Көкжар новостройкасында жүрөбүз. Мына бул жерде Кулмурзаев 92 деген үйдө Болотбек деген жигит үйүн сатат экен. Өзүнүн үйүндө кичине чакан бизнесмендери үй бүлөлүк бизнес жасап атышкан экен. Ошол жагынан тааныштырып өтөбүз. Эми бул жерден Көкжар новостройкасына Алматинский менен Ахунбаев көчөсүндө Кальцодон солго кирет экенбиз. Анан Ахунбаева көчөсү менен келе беребиз. Ахунбаева көчөсү менен келип, бул жерде Молдокулов Ахунбаева деген кесилиш бар экен. Ошо Молдокулов Ахунбаев кесилишинен төмөн түшөт экенбиз. Төмөн түшүп анан Калмурзаев 92 деген үйдү сурасаңар, ошол жерде Болотбек деген жигит жашайт. Ошондо ушу Болотбектин үйүнө келип, мына азыр үйүнө келели дагы эми ушул үйдү баарын силерге тартып берүүгө аракет кылалы. Үйдүн ичинен подвалдар бар экен. Азыр киргенде баарын тааныштырып өтөбүз. Азыр экрандан кетпей күтүп отуруңуздар. Мына азыр мына Болотбектин үйүнө келдик. Мына Кулмурзаев 92 деген мына номуру. Кулмурзаев 92 деген. Мына Болотбектин мына үйү экен. Азыр үйгө кирип сурап көрөлүм. Assalamu alaikum. Кандайсыз Болотбек? Келиңиз. Мына үйдү саталы деп калыпсыз. Ошондо Эми ушул үйдү азыр тааныштырып өтпөйсүзбү? Биздин белек жаңылыктардын көрүүчүлөрү менен. Эми бул жерден киргенде эле мындай экен. Азыр үйдүн өзүнүн формасы бул. Мына сырткы түзүлүшү мындай экен. Мына мондай салынган үй экен. Бул жерде болсо кир жайган эме кермеси бар экен. Мынакей кир жайып койшот экен. Мына мондай пластик айнектер бар экен. Мына мондай пластик айнектер менен мынакей даяр. Бул үй жылуу экен. Эми бул жакта чакан үй бүлөлүк өзүлөрүнүн бизнестери бар экен. Эми үй бүлөлүк бизнестер болгондо мына бул жерге мына бурама деген тоокторду баккан. Анан кийин ошонун азыр бизнестерин кийин тааныштырып өтөлү. Азыр үйдүн ичине кирип комнаттар менен таанышып чыгалы. Эми мына бул жакта подвалдары бар экен. Топкасы бар экен. Эми бул жактан азыр биринчи үйдүн ичин көрсөтөлү. Анан сыртка чыгып анан топкалар менен таанышып чыгалы. Бисмиллахиррахманиррахим деп үйдүн ичине кирели. Так, мына үйдүн ичине киргенде мына мындай бут чечкен жери бар экен. Мынакей. Анан бут чечкенден бул жакка бул жагында подвал бар экен. Биринчи подвалын кое туралы. Биринчи комната үйдүн ичи менен таанышып чыгалы. Мына кире бергенде мындай жер. Мына айнектери мындай. Мына күн чыгыш жагына айнек койгон экен. Комнаттын ичи жылуу. Кире берген жери. Эми мынакей коридор менен кирет экенбиз. Мына коридор экен. Мынакей. Коридор менен киргенде мына жеринде айнекти мына көчө тарапка бир айнек салынган. Дагы мындан ары киргенде мына бул жерде холодильниги турат экен. Мына эшиктин алдына кире берген жерге холодильник коюптур. Мына эми Болотбек канча комнаттан болот бул өзү? бул эми таза 5 комната. 3 спальня, бирөө детский, кыздыкы, баланыкы. Азыр эми көтөр бирден кирип чыкпайлыбы? Мына Болотбек өзүлөрү жаткан спальный комната экен. Мына мындай комнатта күн чыгыш бетинде мына айнек бар экен. Айнеги күн чыгыш жак тарапты карайт экен. Мындай. Бул өзү Болотбектин өзүлөрүнүн жаткан спальный деп атап коюшкан экен. Спальный деген үй экен. Эми бул бир комнатасы. Эми бул жерден бул холл болобу, зал болобу, эмне болот? Холл да бар. Холл экен, мынакей. Мына холл деген бул кирип ушул жерге чай-пай ичип отурат экен. Мына стол коюп коюшкан. Мындай айнеги, мына 2 айнек койгон экен бул жагына. Мына өзү ремонттор кандай болуп эметилген могулары. Кел өзүң эле бияка келип бербейсиң. Еврода. Ошондо могуреки абойлор мына астын абойлор менен чаптаган экен. Абойлор кермазки. Мынакей абой кермаз. Моюшы абойлор. Абалар болсо анан эмне менен сыбадың эле буларды? Бул швак, анан шпаклевка берилген краска менен. Мына ушундук краска берип шпаклевка кылып мынакей потологу
мына плинтустары мынакей. Мынандай. Эми Болотбектин экинчи комнатасына бул холл менен тааныштыңыздар. Мына Зал да бар. зал, Зал. Мына зал менен таанышып атасыздар. Мынакей. Мынандай узун стол коюп койгон экен. Мына стулдар менен 5,5 3. 5,5 3 болот. Сонда канча квадрат болуп калат? 5,5 3. Мынакей. 8 квадрат метр болуп калат экен. Мына эми Бияк баламдыкы. бул болсо баласынын комнатасы экен. Мына баласы мына өзүнчө бир комнатаны баласына энчилешкен. Мына айнеги бул тарапта карайт экен. Мындай спальнери бар экен. Мына баласынын өзүнүн жаткан спальня дивандары мынакей. Бул баласынын комнатасы. Канча квадрат метр болуп калат бул? Бул канча болду? Үй 95 квадрат да. Өзү 95 квадрат метр. Мына комнаттан канча болуп калды? 3'кө 2 бирдей болду. 3кө. 2,5 тегере болду. Мына 2,5 3кө экен мына комната. 2,5 3 экен. Так, бул комнатасы мынакей ошондо. Туугандар мына 3 комната менен таанышып өттүк. Эми бул жакта дагы бир комнатасы бар экен. Бул болсо небересине. Мына небересине баары компьютерлерди коюп койгон. Мынакей небересинин китептери бар экен. Китеп окуп мынакей. Мына бул небересинин комнатасы. Мындай кыргызча төшөктөрдү жыйнап коюшкан экен. Мынакей, бул дагы ушундай. Мунун потологу да ушундай. Бул шыбактардын баары тең. Эме менен эметип, коллер менен шыбап, мына кооздоп, биягы жашыл коллер менен кылган экен. Тиягы кызыл, тиягы күрөң ушундай түрлөп жасаган экен. Эми бул жактан моякта бир кыргызча комнатасы бар экен. Бул жак кыргызча комнатага мына шырдак салып өзүлөрүнчө. Мына комнатка эс алып отура беришет экен. Мына жып-жылуу үйлөр. Мына паровой отопление, мынакей. Мына паровой отопление газ менен иштейт бул, Мына газ менен иштейт экен отоплениясы мынакей. Газ азыр ал жагына да киребиз, ал жак газды кандай койгон. Каягы менен отопленияны киргизген. Мына отопление мындай айланып кирет экен. Ар бир комнатты жылуу, жып-жылуу кылып жасап койгон экен. Так, эми мынакей ошондо канча комната болуп калды? 1 2 3 4 5 комната. Мына 5 комнатанан кире берген. Мына коридор менен. Мына бул 6 комната болуп эсептелип калат ушундо. Мына 5 комната, мына 6 комната экен. Эми туугандар ылдый карай подвалга түшөлү. Эми подвал жагын тартып, ошол жагы менен тааныштырат. Газды кандай киргизген, кандай койгон. Мына жана кире берген жерге кайра чыктык. Мына күн батыш жагында 2 айнек коюп койгон. Күн чыгышта 2 айнек. Мына мындай киреткен подвалына мындай түшөт экенбиз мына. Мына баары капель менен жакшынакай кылып жасалган экен. Мына капель бүт бар. Мына подвалда капелденип баары тең. Мына эми мына ал жакта кызык, подвалда кызыктардын баары ушул жакта экен. Эми мынакей подвалга түшүп баратабыз. Так. Мына жер болсо кухня экен. Мына кухня булардыкы көк жарда газ киргендиктен баары газ менен иштейт экен. Мына газ менен иштейт экен кухнясында. Мына кухнясы, мына столдору, тамачкен бүт капель менен баарын капелдеп сонун кылып жасап койгон экен. Мына полка да жасап коюшуптур. Полканын баары тең капель менен экен. Так, эми мына жакта дагы бир азыр ушул кухнядан чыгалын дейле. Кайта эле жана подвалдан бурчунда бир эшик жасаган экен бул жак. Подвалдан түшүп келаткан жерде мен эшиктин жанынан өтүп кеткен экен. Мына жерде бир эшик бар экен. Эми бул жагына кирип тарып чыгалы. Бул жагында болсо мында 3 комната болуп турат. Эми мына 3 комнатанын биринчи башынан баштап келели. Мына жана айтып жатканыбыз мына газ. Мына эреки газ менен мына отопление жылыйт экен. Газ менен тамак ичет экен. Газ менен бүт баары газ менен экен бул жакта. Мына газдын турбалары мындайга коюшкан экен. Мындай кылып коюп, мынакей отопление бияктан кирген экен. Мына эмне мор?
Бул эмне кызмат кылат ушу мор? Gazты жүрген морду чыгат да күйгөндө бар. А. Газтын күйүктөр чыгат. Мына газдын күйүктөрү Электрический да бар. мынакей электрический да бар экен, газы да бар экен. Мына экөөнү бир эле аппарат коюп иштетип аткан экен. Мына мор экен. Эми бул жакта Болотбек бул жакка дагы бир комната куруп аткан экен. Булар азыр бүтө элек экен. Мына ушул жактарын эмне кылам дедим бул жактарын? Бияка очоктор болот. Мына очок канасы мону кийип алалы. Так, эми мына жерде Болотбектин өзүнүн кол устачылыгы бар экен. Эми ушу кол устачылыгы менен таанышып кетели. Мына мындай рейка-прейкаларды алып келип койгон экен өзү. Анча-мынча өзүнүн эмелерин бул жигит өзү кыла берет экен үйүндө. Анча-мынча эмелерди өзү эле стройка кыла берет экен. Мындай эме менен тоскон экен, песка блок менен. Тосуп эми мына жерге очоккана кылайын деп аткан экен. Мындай очоккана. Бышкан кирпичтерди уже коюп, алын түптөй баштаган экен. Мына туугандар ушундай мына үйдүн артын бул жака кошуп очоккана кылат экен. Бул жагы болсо сыртка чыгып кетет экен. Өзү 4 сотук жер экен. Өзү 4 сотук. Бия коросу биян экен. Эми азыр мына газ койгон комнатадан экинчи комнатага өтөлү. Бул жакта Болотбек кандай иштерди кылган экен. Мына улардын учетчиги, мына газдын учетчиги, мына газдын учетчигин ушул жерде эле эсептеп төлөй беришет экен булар. Мынакей көк жарда кандай газ келгени, кандай жакшы нерселер болуп атат. Эми мына Болотбек мына жерге кышкы туалет уюштуруп аткан экен өзү. Кышкы туалетти ушул жерге ойлоштуруп ушул жерге койгон экен. Эми мына жерде кышкы туалеттин унитазын коюп койгон экен. Бирок мына потолоктору пока жазалы элек. Эми мунун баарын пар чыкпаган жакшынакай кылып жасап чыгам деп атат. Мындай. Мына сууну отопление бүт эме менен проводдордун баарын кошкон. Могул суулар, ысык суу да бар да бул жерде. Ысык суу эмне Аристон менен иштейби? Аристон менен. Мына Аристон менен ысык суу иштейт экен. Мына жерде 2 турбаны коюп койгон. Мына бирөөсү мустак, бирөөсү ысык деп мына экөөнү даярдап коюптур. Азырынча кошула элек. Эми бул деген бул кышында ушул үйдүн ичинен чыкпагандай кылып, жылуу кылып ушул жерде туалет кылсамбы деген ойдо кеткен экен. Эми бул сыртта да бир кышкы туалети бар. Анан сыртта кичинекей бир бизнеси бар. Бурама деген тооктор менен ошо менен алектенген. Эми ошол жактарын өтөлү. Так, эми мына Болотбектин үйүнөн чыктык азыр. Чыгып эми мына жер короос экен. Мындай короосу. Мына чакан короо экен. Эми мына жерде летний кухня дейт. Мына жайдын күнү ушул жерге отурушат экен. Мына летний кухнясы экен. Мына кире берген коридор экен. Мындай. Мынакей. Бул болсо жайында ушул жерде кухня кылышат экен булар. Көлөкө экен. Мына атайын көлөкө жагына ушундай кылып салган экен. Бул летний кухня деп коет экен муну. Эми мындан чыгалы. Мындан чыгып эми Болотбектин бир чакан өзүнүн бир бизнеси бар экен. Мына бул ошол летний кухнянын жанына баня куруптур. Мынакей банясы. Мына баня. Мына баняны мындай кылып курган экен. Мынакей үстү пластик, баары кафель. Мына отура турган жери, мынакей кадимкиле чакан баня курган экен. Мына жерде ысык суу, мыстап суу. Мына печканы бул жактан жагат экен. Бул жагы болсо печка жаккан жагы экен мына. Мына печка, мына жерде ысыта турган эме турбасы ушул жакта экен мына. Эми печканын оозун сыртка караткан экен бул. Азыр сырттан печканын оозуна баралы. Могу жери ысык суу, мустак суу агат. Мына мондай өзүлөрү баняга түшүп турат экен. Мына Болотбектин колунан көп нерсе келет экен. Мына баарын өзү кылып аткан экен. Мынакей. Печка мыяктан жагасың, Мына жерде кире берген жеринен печканы жагат экен. Ичи бүтүн болбойт экен мынакей. Печка ушул жерден жагылып, мына бул жерге чечинип, анан баняга кирип кетет экен.